Салам барыңыздарга, кандайсыздар? Кутмандуу кеч. Біз сымылда деп 7-8 айдан бери түз эфирлерге чыга элек экенмин. Буюрса, решила исправиться. Көп эфирлерге буюрса мындан ары чыгып турам жана сиздер менен дайыма байланышта боломун. Барыңыздарга кутмандуу кеч. Мен ойлойм, жыл жакшы жылдардан болду деп. Негизги эле бүгүнкү эфирге чыгуумдун дагы темасы бул онлайнга эмнеден чыгыш керек? Кантип онлайнга кайсыл кадамдан башташым керек? Эмнеден башташым керек? Жана жумушту кантип баштасам болот? Негизи эле сатуу менеджерлер ким? Алар эмне жумуштарды аткарат? Негизи Инстаграмга ушинтип чыгып, сүйлөбөй, блог алып барбай, командага кошулуп иштесем болобу? Нолдон баштаганга, именно кошумча киреше катары. Үйдө отуруп иштеген апаларга дагы, мен өзүм дагы декреттеги апа болуп саналам азыркы учурда 2 балам менен 4 жыл мурун онлайнда, мисалы үчүн балдарым менен баштагам да. Ошон үчүн азыркы замандын талабына жараша 2025 жылы дагы кандай кесиптер бизде популярдуу болот, эмнеден башташ керек жана кантип онлайндан кирешелерге чыгабыз, акча табабыз, ошол жөнүндө бизде бүгүн сонун эфир болот. Мен менен болуңуздар. Командам чоңоюуда, масштабка чыгуудабыз. Альхамдулиллах, шүгүр, 1000 мертебе шүгүр. Мен өзүмдүн жашоом менен алекмин. Башка адамдарды көрүп, же болбосо ал мынтип атыптыр, тигинтип атыптыр эмес. Өзүмдүн командам менен, өзүмдүн иштерим менен алекмин. Бизге командага сатуу менеджерлер керек болуп атат. Негизи эле менеджерлер да керек болуп атат да. Анан албетте СММ адиси, кыргыз тилдүү, орус тилдүү, мобилографтар, командабыз чоңоюп атканга жараша дагы бизге азыр өзүм мына жаңы жылдын астында катастрофический менеджерлер жок болгондуктан блогтон алып келип башка адамдарда окуган эксперт менеджерлер менен иштешкенде бизде жакшы, кандай десем, өзүм окутуп, өзүм чыгарганда мага өзүмө да ишеним болот экен да. Бул менин окуучуларым, мен буларды поддержка кылам. Бул менин студенттерим дейт экен. Ошон үчүн мен сатуу менеджер курсун жаңылантып, эң мыкты сатуу экспертин алып келип, эң мыкты команда менен биргеликте жандуу зумдар менен буюрса биз 15 январда 1 айлык курсубузду баштайбыз. И азыр сиздерге мен сатуу менеджер ким, эмне жумуштарды аткарат, канча акча таба алат, ошол жөнүндө сөз айтып бергим келип атат. Сатуу менеджер бул өзүнүн жүзүн көрсөтпөй эле WhatsApp'тан башкалардын курстарын, товарларын, кызматтарын сатып, анан кирешелерди чыккан эксперт да, то есть кесипке ээ болот. Сатуу менеджер сатат, то есть эмнени сата алат. Мисалы үчүн биздин сатуу менеджер курсубузду базарда, дордойдо иштейби, башка жакта иштеген дагы айымдар окуп, өзүнүн сатууларын көбөйткөн учурлар бар. Мен сторисимен көрсөңүздөр керек. Оштон окуган биздин эжекебиз өзүнүн эшик, терезе сатып 1.700.000 чейин оборотко соодасын көтөргөн. Кантип десеңиз, именно сатуу техникалары берилет. Анан сатуу техникадан да сырткары мен өзүм цифровой психолог болгондуктан именно коммуникация, адамдар менен адамча сүйлөшкөндү, коммуникация адам менен сөз табышканды, негизи эле биз кантип сатабыз? Биз сүйлөп сатабыз. Адам менен сүйлөгөндү, коммуникация кылганды үйрөнүшүбүз керек да, орой мамиле кылбай. Сенин мүнөзүң эч кимге кереги жок. Ошон үчүн менин сатуу менеджер курсум эмне менен айырмаланат? Психологиялык жактан билим менен айырмаланат. Ошон үчүн мен сиздерге сонун предложениям менен, сонун сунушум менен ушул жака чыгып отурам. 31 декабрга чейин биздин 1 айлык сатуу менеджер онлайн же VIP тарифке кошулган айымдарга мен өзүмдүн погружение в СММ 5000 сомдук курсумду, ичинде таргет, мобилография, рилстерге темалар, стористерге прогревтер, шаблон, базовый курсумду белекке берем. Жана психология курсумду дагы жарым жылга 2 курсту белекке беремин. Элестетиңиздер, мынча, кандай десем, мынча берешендүүлүк, мынча көп нерсе берем дайыма, бирок мен ойлойм жаңы жылдын 31-ине чейин бронь кылып, же оплата кылгандарга ушундай сонун мүмкүнчүлүк болот. Жана биз командабызды топтодобуз, 50 киши алам командама сатуу менеджер катары, и гарантия 100% кепилдик менен менин командамда калып иштейсиздер. Себеби дегенде, мага азыр өзүмдүн курстарыма, ошол эле мына сатуу менеджерликке дагы, сатуу менеджер курсун сатканга сатуу менеджерлер керек болуп атат дебеймби? Сөздүн ачыгы. Андан сырткары Изаткан Жусупованын
анын мына курсу январда курсу башталат. Анын курстарына андан кийинкиси сиздер билесиздер Алия повар айым. Повар айымды мен көптөн бери, 1 жылдан бери, 1 жылдык насаатчылыгымда, анын да курстары, анын дагы марафондору жакында турат. Мен катастрофический сатуу менеджерлерине муктаж болуп атам. Бирок монтип иштейм деген тырышчаак, сонун кыздар мага керек. Бирок өзүм окутуп туруп командама алып каламын. Себеби дегенде ушундай баланс кылган туура деп эсептейм. Анан ушул потокко келгендердин баардыгын биз өзүбүздүн команда кандай болот? Азыр сиздер консультация алып, мен менеджерлер менен сүйлөшүүнү кааласаңар, номерлерди таштасаңыздар болот ушул жака. И номер алгандан кийин ошол номерлер менеджерлерге жөнөтүлөт. Менеджер сиздер менен 500 сомдон ар бир курсту сатканыңар үчүн 10 адамга сатсаңар, бул 5000 сомго, күнүнө 3000, 5000, 500 сом табасыздарбы? Бул үйдө отурган, балдары менен отурган, үйдө отурган айымдарга сонун мүмкүнчүлүк. Жана экинчиси бул кошумча киреше катары. Мисалы үчүн азыр госто иштеп аткандар, же болбосо кошумча бир жумушту таап издегиси келип аткандар, же онлайнга кетем деп аткандар мага эфирге запрос таштаптыр. Эфирге берсеңиздер болот. Элестетиңиздер, мен Оптима банкта 23 000 зарплата алчумун. 23 000 зарплатаны бөлөлү 30 күнгө. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Угуп жатам. Мен наставникке тапшырсамбы дедим эле. Сонун сурооңуз бар экен. Атыңыз ким болот? Атым Гүлзат. Гүлзат айым. Кайсыл жакта жашайсыз? Эмне билимдериңиз бар? Мен Кадамжайда жашайм, Баткен областына караштуу. Өзүм университетте окуп бүткөнмүн, бирок иштеген жокмун. Анан азыр садикте нянька болуп иштейм. Ошого силерде окуп, билим алып, кичине аракет кылып, неме кылсамбы, силер менен иштешсемби деген ойлор келип атат. Гүлзан айым, мен сизге сунушум биринчи сатуу менеджерликтен баштаңыз. Себеби дегенде сатуу менеджерлик курстун баасы онлайн окусаңыз 7500 сом 1 ай. И сразу ошол акчаны сиз даже актай аласыз, и менин командама кошуласыз. Элестетиңиз, командама кошулуп, сиз менин курстарымды, башкалардын курстарын сатып, кадимкидей опыт, тажрыйба аласыз. Элестетиңиз, тажрыйба, опыт, даяр системаны колдонуп, сонун уже эле ар бир курстан алып, мисалы үчүн кирешелерге чыга аласыз. Мейли биринчи айда 10 000 табыңыз, мейли экинчи айда 15 000, 20 000 табыңыз. Но нянька болуп иштесеңиздин дагы аякта 10-15 000, 20 000 алсаңыз, бияктан кошумча киреше уже 10-15-20 000, анан 2 ай, 3 айдан кийин тажрыйбаңыз күчөп баштайт, анан 50 000, 100 000ден даже ашып кетишиңиз мүмкүн да. Андан кийин анан насаатчылыкка барсаңыз, мен сизди с удовольствием аламын. Себеби дегенде насаатчылыкка албетте мен дагы алганга даярмын. Сиз насаатчылыкка келип өзүңүздүн курсуңузду ача аласыз, продюсерлик кесипке ээ болосуз, наставник боло аласыз, онлайн насаатчылыгыма катышсаңыз болот. 1 февралда башталат. Бирок мен сизге сунушум, насаатчылык билесиз, онлайн тариф меники 2 айга 80 000 турат. VIP тариф 180 000, 150 000 турат. Бирок ал жака 10 адам менен өзүм иштешем. Бирок бул сатуу менеджерликти сатканды үйрөнүп алып туруп анан келсеңиз, вообще бомба болот да. То есть уже такшалып, кагылып согулуп дегенде адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнүп, онлайн эмнеден турат экен структурасын билип, кичине даяр болуп келсеңиз, сизге да жакшы, мага да жакшы. Элестетиңиз. Ошон үчүн мен сизге сунушум биринчи бу сатуу менеджерди 7500 сомго 1 айлыкка 2 жума окуйсуздар онлайн күнүгө Zoom аркылуу. И сразу практика кылып, курс сатып, кайра акча таап баштайсыз. Кайра эле ошо 7500 сомго мисалы үчүн сатуу менеджер курсун сиз сатасыз, ошондо процент аласыз. Анан балким Заткан Жусуповдун курстарына да коем. Ал жактан саткан сайын процент алып, кирешелерге чыгып баштайсыз. Эгерде сиз нолдонмун, эч нерсе пока эмнеден баштаганды билбей жатам десеңиз, пока сатуу менеджерин окуңуз, андан кийин насаатчылыкка мен с удовольствием алам. Келем деген адамды мен эч качан албайм деп айтпайм. С удовольствием аламын. Почему нет? Эгерде сизде билим бар болсо, бар билимиңизден эле упаковка кылып чыгарса болот. Дагы кандай сурооңуз бар?
Мен себеби көп курстарга катыштым. Мен эч кандай мындай акчам только кетип атат. Мен мындай конкретный жыйынтык алган жокмун да. Өзүм психология тармагына кызыгам, өзүм деле мындай сүйлөшкөндү билемин. Колумдан келет деп ойлоймун да, бирок менден акчам эле кетет. Кайра мага эч кандай эчтеке болбой жатат да, мындай жылыш жок. Мисалы үчүн андай суроо бересиң эле мен ошол жеринде кыйналып атам, кандай кылыш керек или кантип мамиле кылыш керек десем, билбейм, ошол видеону карасаңар, анан мындай, анан кийин биз менеджерлер ушинтип эле каттап коебуз. Эми ошол калган ошо видеодон бир карап эле түшүнүп алсаңар болот да. Эми мен башкалар менен сүйлөшөйүнчү дегендей жоопторду алдым. Башка эч кандай жыйынтык көргөн жокмун да. Мен 4-үнчү психологко катыштым да. Уже 4-үнчү Канча сомдук психологко курстар? ар кимиси ар кандай 10 миң, 12 миң, 5 миң. Анан насаатчылыкка келип мага эмнени ачкан атасыз? Эми негизи мен өзүм мындай негизи психолог болгум келип атат. Мындай кыйналган адамдарга жардам берип, өзүмдүн эле оюм да бул. Ошого азыр немелерди көрүп эле сенин эмелериңди окуп көрдүм. Насаатчылыкка өзүм эле кызыктым да. Туулган күнүңүз качан? 14-майда. Жыл? 86. Насаатчылыкка мага келгенде эмне курс ачам деп атасыз? Эми мисалы үчүн психолог болуп, ошондой курс ачып, элдер менен иштешип жардам берсемби деген ой. Анан карасаңыз, сиз 4 курста окудуңуз. Ошол жакта тапшырмаларды аткардыңызбы? Бардык тапшырманы аткардыңызбы? 4 курста 5 миңдик, 10 миңдик курстарда 4 курста окуп турсуз. Тапшырмаларды аткара алдыңызбы? Ал жактарда баягы тапшырмаларды берди, окудук. Эми кээде түшүнбөгөн, анан өзүм баягындай кыйналган суроолорум болду. Ошолорду берсем, ошолорду эле кайталасаңыз кирет деди. 1-2-3 жолу окудум. Билбейм, анан сеники мындай кызыктуу болуп эле неме болгондон ошо сенди да окуп көрсөмбү деген ой келди. Насаатчылыкка мага келгенге, мисалы үчүн 2 айга 80 миң алам. Сиз ошол суммага даярсызбы? 2 айга 80 миң онлайн алам. VIP тарифке 180 миң, 150 миң алам. Бирок 2 айда ошолор менен иштешип, бар билиминен курс чыгарып, насаатчылык, мен сизге сразу насаатчылык чыгартмакмын, мисалы үчүнчү. Бирок сизде психолог катары тажрыйбаңыз барбы? Макул, мен сизди азыр жылдыз кылып Инстаграмга чыгарайын. Ошол жака сизге келип азыр бирөө мен атам кичинекейимен бери насилие кылдыган, зордуктаган, же болбосо менин байкем, менин бир тууганым бөлөм насилие кылган, менин күйөөм сабайт десе, сиз билимиңиз ошол деңгээлде адамдарга результат бере алчу билим барбы сизде? Жок, андай даражада жок. Анан кантип элге чыгып, сиз мен элге чыгарып жылдыз кылсам, сиз кандай окута атасыз элдерге? Туура Эми билим мен бересизби? биринчи сенден билим алып окуймун да, анан окугандан кийин чыгамын да. Мен насаатчылыгым мындай да, насаатчылыкта билими барлар мындай үйрөтөм да, наставник болгонду үйрөтөм. Эгерде сиз мен насаатчылыгыма келип кундуз сендей болом десеңиз, вот 80 миңдик насаатчылыгыма мага келип, сиз макул 15 миңден 3-4 адамды алып билим берип үйрөтсөңүз болот. Же болбосо мага келип продюсерликти тереңинен үйрөнүп алып продюсер болсоңуз болот. Сиз масштабка чыгарчу, трансформация, бетке айча айым турбайсызбы? Дисциплина жок экен сизге? Дисциплина, түшүнүк, понимание, отношение, понимание керек экен сизге адамдарды түшүнгөндө. Анан сиз караңызчы, сиз өзүңүз эфирге чыкканда эле айтып атасыз. Мен кыйынмын, ушул канча курсту окудум, алар мага туура нерсе бере албады деп. Ар бир курс сизге бир нерсе берди. Анан сиз өзүңүздү күнөөлөбөй, башкаларды күнөөлөп атканыңыз дагы уже мындай туура эмес да. Дайыма жоопкерчиликти өзүбүзгө алышыбыз керек. Анан понимание. Сиз сиздин колуңуздан эмне келет экен айтайынбы? Продажага жакын экенсиз, сатууларга.
жакшы сүйлөйт экенсиз, көп сүйлөйт экенсиз, еще бетке айтып сүйлөйт турбайсызбы? Тарс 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 трансформатор экенсиз да, мындайча айткандачы. Сатууларга, бизнеске жөндөмүңүз бар экен. Андан сырткары сизде ооба иштеген жерде иштеп коет экенсиз, бирок комфорт экенсиз да, өзүңүздү сүйөт экенсиз. Анализ жок экен, анан дисциплина жок экен сизде. Сизге энергия жетишпейт, бак чарчап каласыз. Энергияңызды көтөргөндө, билим алганда сонун результаттар болот. Караңыз, сиз 4 курсту окуп результат албадым, акчам кетип атат, мен болсо акча таппай атам деп атасыз да, сиз алгыңыз келип атат. Эң биринчи бизде ниет болот да. Ниетте эң биринчи ниетте биз адамдарга польза берүү. Польза, служение деп чыгышыңыз керек да. Сиз блог алып барасызбы? Инстаграмда блог алып барасызбы? Стористе канча адам көрөт сизди? Жок, мен эчтеке алып барбайм. Кээде эле кирем Инстаграмга. Көрдүңүзбү анда кандай айтып атасыз? Бул жакта кандай болот? Сизге дагы да көп компетенция жетиштүү эмес болуп атат. Кичинечи караңыз. Мен 4 курс окудум деп атасыз. Мен бир 30-50 курсту точно окуп бүттүм да. Акыркысында мисалы үчүн Дубайда барып окуп келдим. Бирок мен Дубайга мага монча акчам кетти. Мен ал акчаны кантип табам деп мынтебейм да. Менин кандай десем, канча курстарды окуп атам, мен ушунча курстарга окууга акчам кетип атат дебейм эч качан. Мисалы үчүн сиз мына 5.000 10 миңдик курстарды окуп атсаңыз, элестетиңиз, мен 300-500 миңдик курстарды окуп атам, бирок мен акчам кетти дебейм. Себеби дегенде ал акча мен мээме болгон инвестиция. Ошон үчүн сизге менин кеңешим өмүр бою окуп өтсө делек болот да. Анан сиз Инстаграмда блог алып барбасаңыз, мага насаатчылыкка келдиңиз дейли, мейли 80 миң төлөдүңүз. Инстаграмга чыгыңыз деп айтам мен. Инстаграмга чыгышыңыз керек, сатышыңыз керек, сатканды үйрөнүшүңүз керек дегендейчи. Ошонун баарын үйрөнүп, мен берген тапшырмаларды аткарып, мен жекече иштешем ал жакта. Ошолорду аткарганга даяр болушуңуз керек. Анан мындай бар да, психологиядачы, сен эгерде баары менен вечно недовольный болуп претензияда турсаң, анда кандай десем, өзүң менен иштеш керек дегенди билдирет да. Ошон үчүн мен сизге кеңешим, эгерде насаатчылыкка сиз даяр болгонго, албетте алганга даярмын да. Бирок дагы да психолог болуш үчүн биринчиден сизге өзүңүзгө азыркы учурда психолог керек болуп атат. Экинчиден психологиялык жактан дагы билим алышыңыз керек. Балким сертификат, диплом берген жакшы бир мектептер, академия, онлайн академия, орустардан болобу, казактардан болобу, жакшы бир онлайн академиядан диплом алып, психология жаатында билим алып чыксаңыз болот. Параллельно кадам жайдан университетке онлайн болобу, магистратура болобу, колуңуздан келсе ошол жака деле тапшырып коюңуз да. Мисалы үчүн мен азыркы учурда дагы магистратурада окуп аткан учурумда. Мен кеңешим бул келечекке болгон сизге кеңеш да. Андан кийинкиси эле азыртадан именно онлайн эмнеден курулат, эмне кылып кандай жасаш керек, кантип иштеш керек. Эгерде даже сиз сатуу менеджерди окуп туруп бизге иштеп көрсөңүз, как минимум биздин кухняны көрөсүз. Как минимум биз менен кантип аралашып, мен чөйрөмдөн командаман кантип адамдар менен сүйлөшүп сатыш керек, сатууну кандай жасаш керек, кандай сатуунун этаптары болот. Хотя бы онлайндан 20 миң айына тапкан кирешеге чыгып алсаңыз, анда 40 миң 50 миңге чейин таба аласыз. Эгерде сиз азыр сатуу менеджерин окуп туруп 10 миң, 15 миң, 20 миңдик кирешеге чыкканды үйрөнсөңүз онлайнга нолдон баштап, анда эмки айда аркы айда сиз уже 50 миңге чейин кирешелерге чыкканга уже жолуңуз ачылат. Онлайнга келгенде нолдон болсоңуз, как минимум 10-20 миңге чейин акча тапканды үйрөнүп алышыбыз керек, монетизация кылганды. Андан кийин өсүүлөр болот. Сизге мен биринчи кеңешим, психолог кандай болуш керек? Психолог эч качан, мисалы үчүн, башкаларга претензия кылбай, мына канча курстарды окуп атам, антебеш керек да. Бул сиздин мээңизге болгон инвестиция бул да. Анан мисалы үчүн качественный курстарды аракет кылыңыз алганы. Качественный курстарды. Мисалы үчүн мен насаатчылыкта жаңы эле Zoom'дан сабак өтүп, ар бирөөнү текшерип, стористерин баарын текшерип, плюс 3 куратор менен кайтарым байланыш беребиз. Ошончо акча турат, ошончо биз ошону прям жетелейбиз да. Эгерде мен 10 миңдик, 15 миңдик жөн эле продюсер, курс ачуу, курсумду окуйм десеңер, 15 миңге акция менен алып окуу берсеңиз болот. Ал жакта Get курс платформасында окуйсуз. Түшүндүңүз,
Мен сизге Анан кеңешим мен сатуу менеджерден баштаңыз, анан даяр болгондо насаатчылыкка мен сизди алам. Макулбу? мени коркоктук неме тарта берет да. Жок, ошону кылсам болбой калсачы, жок окшошпой калсачы деген бир коркуу сезими эч кое бербейт да. Коркуу Ошондой сезимдер деңгээлге боюнча практикаларды, жетеминби? коркуу сезим боюнча иштөө боюнча практикаларды мен курста берем. Өзүм психология жаатында VIP тарифте цифровой психология менен разбор кылам. Жана андан сырткары сизден коркуулар качан жеңилет? Сиз кыймыл аракетти кылып баштаганда. Сизде внутренний борьба бар экен да, ичиңизден өзүңүз менен алек боло берет экенсиз да. Болот, болбойт, болот, болбойт деп энергияңыздын баарын ошого кетирип атасыз. Ошон үчүн менин биринчи кеңешим бул өзүңүз мындай да, мен туруп алып эле мен колуман келет, келбейт, келбейт деп отурсам канча энергиям кетет. Ошон үчүн мен сизге кеңешим кыймыл аракетке түшүңүз. Как минимум 0дон баштап ушул сатуу менеджер курсуна кошулуп, 7500 сом турат. Кэш туюу менен алсаңыз болот. 3 айга бөлүп төлөө барып, 7500 сом турат. 3 айга бөлүп төлөө кэш туюу менен. Или М плюс менен 3 айга процент менен ошол жактан менеджерлерге кайрылсаңыздар айтып берет да. 3 айга бөлүп төлөө менен, по-моему, где-то 7900 болуп калат болуш керек. Анан дароо төлөмдөргө, мисалы үчүн SMM курс менен психология курсумду берем. Мен психология курсумда 30дай тема сабактар бар. Жаш бала позициясы, ошол жакта именно цифровой психология боюнча дагы билимдерди берем. Андан сырткары 0дон баштап мына блог алып барып баштаңыз. Ошол SMM курсум сизге уже Инстаграмды иштетип, сторис тартып, минимум ушинтип, сиз көп сүйлөйсүз да. Көп сүйлөгөндү жакшы көрөсүз, трансформация бересиз, бетке сүйлөйсүз. Эмне аны бекер сүйлөп атасыз? Түз эфирге чыгып алып, монтип сүйлөңүз. Өзүңүздүн Инстаграмыңыздан түз эфирден чыгыңыз. Акчага сүйлөңүз. Ошон үчүн мен сиздерге ийгиликтерди каалайм. Мен сизди сатуу менеджер курсуман күтөмүн. Макулбу, Гүлзан айым? Ошол Рахмат. биринчи эле ошол немеге катышышым керек экен да, менеджерликке. Ооба. Анан кийин насаатчылык. Андан кийин насаатчылыкка алам сизди. Менеджерликке келип, командамда 2 ай иштеңиз, такшалыңыз, анан мен сизди насаатчылыкка 1 февралда сразу аламын. Макулбу? Рахмат. Мен сизди күтөм. Рахмат. Көрдүңүздөрбү? Ооба, насаатчылыкка 1 февралга, насаатчылыгым 1 февралда. Рахмат, эфирден чыга берсеңиз болот. Насаатчылык 1 февраль башталат, бирок менин кеңешим, эгерде сиз 0дон болсоңуз, кантип эмнеден баштайм деп атсаңыз, анда сатуу менеджерликтен баштасаңыздар болот. Себеби дегенде бул эми өзөгү да, онлайндын өзөгү. Канча миң профессионал болсоң дагы адамдар менен сатканды өзүң сатпасаң, сен үчүн эч ким жакшы сатып бербейт. Ойлобоңуздар, мен сатуу менеджер алып коем, алар баарын сатат деп. Жок, биз өзүбүз сатканды үйрөнүшүбүз керек да. Өзүбүз сатканды үйрөнүп, адамдар менен адамча сүйлөшкөндү үйрөнүп, коммуникация кылганды, ошо коммуникация сабагы ошол жерде дагы бар. Анан күнүгө жандуу зумдар аркылуу эртең менен саат 10дон баштап 11ге чейин жандуу сабак зум болот. Менин командам өтөт. Андан кийин күнүгө зумдан сабактар болот. Get курстагы сабактарды мен сиздерге белекке беремин. Доступ болот. Анан зумдан сабак өткөндөн сразу практика кыласыңар. Сиздерге сразу номерлерди беребиз. Себеби дегенде жаңы жылдан кийин bizde азыр Заткан Жусупованын курстары уже сатыкка турат. Менин курстарым уже сатыш керек да. Анан силер үйдө отуруп, жулуу жумшак, балдардын жанында эле отуруп алып, телефонуңарды иштетип, WhatsApp аркылуу адамдар менен сүйлөшүп, күнүнө 1 сатуу жазадыңбы, там 500 сом, может 1000 сом бонус. Күнүнө 2-3 сатуу жазадыңбы, 1000, 1,5 миңден күнүнө түшө берет. Элестетиңиздер, ошондо 2 жума, 3 жума силер сатууларды жазасаңар, үйдө отуруп алып эле кошумча жумуш катары силер 10-20 миңге чейин таба алсаңар деле бул деле сонун результат. Анан эң негизгиси ушул потокко келген окуучулардын баардыгын мен өзүмдүн командама алып калам. Трудоустройство болот, менин продуктуларымды сатасыздар, менин курстарымды, консультацияларымды жана ар бир консультациям, курсумду саткандан сиздерге бонустарыңарды, проценттериңерди берем. Силердин Инстаграмыңар вообще кереги жок. WhatsApp'тан эле, WhatsApp'ыңар менен иштеп, клиенттер менен сүйлөшүп эле сатууларды жасайсыздар. Сатуу бул уят сезим эмес. Сатуу, мен психолог катары дагы курсумда дагы иштешем. Эң мыкты бизнесмендер мыкты сатуучулар. Элестетиңиздер, 7500 сомго онлайн тарифке, же болбосо VIP тарифке 15 000 сомго сиз сатуу менеджер курсун алып, жаңы кесипке ээ болуп, ошол акчаңызды кайра эле курс сатып актай аласыздар.
ар бир саткан курсту 5 адамга, 7 адамга, 5 адамга сатсаңар эле кайра курсуңардын акчасын актай алат экенсиңер. Плюс менин командама кошулуп, балким уже 8 мартта биз буюрса бир столдо майрамдап отуруп калышыбыз дагы мүмкүн. Андан кийинкиси вот онлайнда даже чыгам деп атсаңар, мен сиздерге кеңешим командага кошулуп чыккыла. Себеби дегенде мынтип айтат го, салон ачкың келип атса, сен лучше даяр салонго барып иштеп көр, аяктан тажрыйба ал, опыт ал, андан кийин анан сен салон ачып кете аласың депчи. Ошондой эле онлайнда ачык эле мен сиздерди чакырам өзүмдүн командама окуп, командама кошулуп, кайра эле ушул именно менин командам кандай иштейт экен, системаны көрүп аласыздар. Бул жака өзүңүздөр дагы ушул жака катышасыздар. Анан автоматический командага кошулуу мүмкүнчүлүгү именно ушул потокто болуп атат да. Анан мага менеджерлер керек болгон үчүн мен бул курсту алып чыгып атамын. Өзүм окутуп туруп, мага кандай жагат, кандай биз иштейбиз, менин системам менен ушул жака кошкум келип атат. Себеби дегенде сиздер билгендей эле мен көбүнчө психологдор менен иштешем, психологдордун курсун сатабыз. Өзүм дагы психологмун, дипломированный психологмун. 2,5 жылдан бери цифровой психологияны изучение кылып жүрөм. Недавно Дубайга барып келдим. Психология нишасында мен уже мына Дубайга барып келдим. 700 000 сомдон ашуун акчаны уже короттум. Бирок мен ушунча акча короттум дебей, мен өзүмө инвестиция кылдым деп мен дайыма сүйүнөмүн да. Себеби дегенде билим, мен азыр Америкага, Турцияга, башка жака көчүп кеткен күндө дагы мен өзүмдүн мээмде өзүмө ошол билимди кошо алып кете аламын да. Бул эң чоң инвестиция. Жана жакын арада мен сиздерге сонун сүйүнчүмдү айтам. Мен дагы кайра окууга тапшырдым. Эмне окуу экенин буюрса жакын арада билесиздер. Именно билим аркылуу өсүп атам, именно билим аркылуу кыргыз элине кызмат кылып атам. Буюрса сонун жаңылыктар бар. Эмки жылы буюрса бизде көп чоң иштер, сатуулар, масштабтар жана менин азыркы эксперттерим ушунча көп, канча насаачылыкта мага келишет, кыйын айымдар келишет. Ар бирөөнө минимум дегенде 2-3 менеджер керек, СММ адистери керек, мобилографтар керек. Анан билесиздер, мен кимдерди колдойм? Только өзүмдүн окуучуларымды колдойм. Ошондуктан мен сиздерди толук кандуу чакыра аламын сатуу менеджер курсуна. Сатуу менеджер курсу жаңы жылдан кийин 15 январда башталат. Бирок бизде уже сатуулар ачылды. Орундуктарды азыртадан ээлесеңиздер болот. Себеби дегенде 31 декабрга чейин төлөм жасагандарга биз погружение в СММ 5000 сомдук плюс психология курсумду белекке берип атабыз. Анан бул ирет бизде жаңы өзгөрүүлөр болуп атат. Бул караңыздар, бизде сатуу менеджерликке предзапись ачылды. 31-ине чейин оплата кылгандарга биз мына психология плюс погружение в Инстаграм билесиздер, 5000 сомдук курсту биз белекке берип атабыз. Анын ичинде база бар. Анын ичинде полностью нолдон кантип Инстаграмды иштетиш керек, мобилография, монтаж, таргет, рилстерге прогрев темалар, стористерге прогревтер темалар, 60 күндүк прогрев, 30 күндүк прогрев, бүт баары кет курста, сонун тартылган сабактар. Жарым жылга элестетиңиздер, жарым жылга сиздерге доступ болот. Андан кийин ушул эле психология курстары, именно психология нишасына келип мен аябай өсүп жатам. Өзүмдүн жан дүйнөм менен иштеп, жолдошум менен мамилемди жакшырттым. Үй бүлөмдү сактап калдым, балдарым менен болгон, кардарларым менен психологияны дайыма окугандыктан, Кыргызстанда жалгыз единственный эксперт, который бир эксперт менен 3 жыл, мына эмдиги жылы уже мартта 4 жыл болот. 4 жылдан бери бир эксперт менен иштешип келе жатам, элестетиңиздер. Бул эмнени билдирет? Мен менен иштешүү туруктуулук экенин, стабильность, честность экенин билдирет. Эфирдин аягында мен сиздерге дагы сонун белегимди даярдап койдум. Акысыз сонун белек сабак, именно жеке бренд боюнча жана сатуу боюнча акысыз 2 сабак даярдап койдум. Промокод менен мен менеджерлеримен ошол белектерди алсаңыздар болот. Андан сырткары карасаңыздар, бизде мына мамиле, каршылыктар боюнча, мамиле, ден соолук жана башка жааттагы баардык ушул билимдеримди психология курсумда камтыгам.
ошол курсту дагы сиздерге доступ ачып беребиз. Себеби дегенде баардыгы ой жүгүртүүдөн башталат. Эң биринчи бул работа с мышлением. Анан сиздер дайыма айтасыздар, откуда в тебе столько энергии? Энергияны кайдан аласың, кантип баарына жетишесиң, тайм менеджмент, расписанием баардыгын ушул жака көрсөткөм. Кантип иштейм, кантип колдоном, кандай техникаларды колдоном, кантип өзүм иш алып жүрөм, баардыгына жетишпе. Азыркы учурда мен өзүмдүн гана курстарым дагы бар. Андан сырткары экспертим, Кыргызстанда эң мындай көрүнүктүү, мыкты психологдордун бири Ызаткан Жусупованын продюсер эмес, уже партнеру болдум десем болот. Демек бул эмнени билдирет? Кандай адам менен партнер болгубуз келет? Күчтүү адам менен партнер болгубуз келет, туурабы? Ошон үчүн сонун ийгиликтерди биз жаратып аткан азыр чагыбыз да. Андан кийинкиси бизде эмне болуп атат? Караңыздар, мына именно погружениеда в Инстаграм деген погружение в СММ курсум белекке болот. Белекке болот бул жакта. Андан сырткары мен азыр тарифтерди дагы сиздерге көрсөткүм келип атат. Бизде онлайн жана VIP 2 тарифти даярдап койдук, бирок биякта көрүнбөй калат экен. Мына VIP тариф жана стандарт тариф депчи. Анан бул жакта VIP тариф эмнеси менен айырмаланат? VIP тарифте мен сиздер менен жолугушам. Бир айдын ичинде мен сиздерде курс ортологондо жандуу жолугушам. Кафейняданбы, офистенби жандуу жолугушам. Ал жакта дагы биз жандуу лекция өтөбүз. VIP тарифтегилерге биз сонун белектерди да даярдап койдук. Менин жеке китебимди дагы аласыздар. Андан кийин бул VIP тарифтегилер менен мен Zoom'дан жандуу же болбосо цифровой психология боюнча разборлорду кылам. Консультациям 6000 сом турат, бирок именно VIP тарифке ичине включен. Zoom'дан мен полный разбор кылам туулган күндөрү боюнча. Себеби жаңы жыл келе жатат. Именно жаңы жылда эмнеге фокус коюш керек, эмнелерден алып чыгып дагы иштесе болот, кайсы жаатта өзүн реализация кыла алат, кайсы нишада эң көп акча ага, анын предназначениясы боюнча, жолдошу менен мамилеси боюнча жана жолдошунун данностин дагы бир сыйра айтып өтөм. Жандуу выпускной болот сатуу менеджерлерге. Сертификаттарды беребиз биз, погружение в СММ, андан кийинкиси психология курсу, баардыгы белекке болот. Жума сайын мен менен зумдар болот, ушундай жандуу зумда дагы отурабыз. Кайтарым байланыш болот күнүнө. Андан кийинкиси эле бул даяр конспекттер, эң негизгиси бул практика. Именно мен менен жандуу жолугушуп жана разбор алам дегендерге мен VIP тарифке чакырам. VIP тарифтерге албетте VIP есть VIP, VIPтерге особый подход. И VIPтер менен өзүм дагы байланышта болом. VIPтер менен биз жолугушабыз да. Бул өтө сонун мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Себеби дегенде мен ойлойм, уже мунун баардыгын эсепке алганда эле уже 30 миңден ашып атат да бонустарчы. Анан онлайнда эле окуйм, онлайн тариф менен бизге айылдабы, региондосузбу, айырмасы жок да. Айылдасызбы, региондосузбу, эң негизгиси биздин командага кошулуп, өзүңүздү жакшы көрсөтө алсаңыз, жакшы көрсөтүп биздин командага чөйрөгө кошулуп, жакшы иштерди алып кетсеңиздер болот. Келиңиздер, мага суроолорду берсеңиздер болот, же болбосо эфирге чыгып, бул жака Гүлзан айым Кадамжайдан чыгып туруп суроолорун берип эфирден көрүңүздөр, консультациясын алды. Эгерде сиздерде да каалоо бар болсо, азыр мага эфирге чыгып, консультация алып суроо берсеңиздер болот, же болбосо комментарийге суроолорду да берсеңиздер болот. Курс тууралуу кандай суроолоруңуздар бар? Коркуу сезим көп дейт. Коркуу сезим, Гүлзат айым Гүлзат айым, коркуу сезим көп деп отура берсеңиз, коркуу сезимдерди жеңиш оор болот да. Ошон үчүн кыймыл аракетке түшүүбүз керек. Ошондой чөйрө керек. Биринчиден суроо бериңиз өзүңүзгө. Эгерде мен ушул курсту окуп, мен ушинтип иштеп баштасам эмне болот? Эмнеден корком? Мен бирөөгө менен сүйлөшүп, эмне үчүн саткандан уялышым керек деп өзүңүзгө суроо бериңиз да. Эмнеден коркуп атам? Же эл мени эмне урушабы, же эл эмне дейт деп коркуп атамбы? Эгерде мен кылып попробовать этип көрсөм, эмне бир нерсем кетеби да. То есть как минимум мен курстун акчасын актап до конца ошону иштей алам. Эгерде мага жагып калса, мен даже командага калып постоянно иштеп, дополнительный кошумча киреше катары ушул кесипти алып кетким келет деп өзүңүзгө айтыңыз. Андан кийинкиси бул коркуулар качан жеңилет? Мисалы үчүн силер күлүшүңөр мүмкүн, бирок мен мисалы үчүн түз эфирге чыкканда менде деле кандайдыр бир коркуулар болот. Бирок мен коркуп атам, түз эфирге чыкпайм десем, эмне болот? Коркуулар ушинтип калып кетет. Эгерде мен кыймыл аракетке түшүп,
мен түз эфирге чыгам. Мейли мени там 3 адам көрсүн. Мейли түз эфирде мен туура эмес сүйлөп каламбы, же мен лох болуп каламбы. Мейли, но мен кыймыл аракетке түштүм. Бул уже энергия берет. Бул уже энергия көтөрүлөт дегенди билдирет да. И кыймыл аракет менен биз кыла беришибиз керек. Корксок деле жаза беришибиз керек. Тупо делай, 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 делай. И ошол нерсе коркууларды мындай коркууларды негизи коркуу бул биздин защитный реакциябыз да. Анан коркуп атам деп отура бересиң. Ошон үчүн пускай нелепо болот, пускай кичине окшошпой жатса дагы кыймыл аракетке түшүп биз кыла беришибиз керек. Ошондо биз коркууларды жеңе алабыз. Мисалы үчүн мен элдин астына чыгаарда деле корком, переживать этем. Бирок мен коркуп атам, кылбайм деп отуруп калсам, мен артка кете берем, же болбосо ошол местамда тура берем. Ошон үчүн коркуп атсам да ошол коркууларды барып жеңгенге аракет кылыш керек да. Кыймыл аракет кыла берсек эле коркууларды буюрса акырындап жеңе беребиз. Анан коркуулар өмүр бою болот. Бул защитная реакция организма. Биздин дене, биздин бизди защита кылат. Эмне кыласың түз эфирге чыгып, бар ухта, жата бер, өзүңдү кыйнава деп. А бирок жаңы деңгээл, жаңы уровень. Мисалы үчүн мен Дубайга эмнеге бардым? Жаңы уровень, жаңы деңгээл, өзүмдүн мындай деңгээлди көтөрүү максатында. Мен билесиздер, я проводник да, наставник, проводник. Канча айымдар менен, аялдар менен иштеп атам. Мен өзүмдүн да деңгээлимди көтөрүп, улам уровеньдерди көтөрүп, сабактарды алып турушум керек. Ошол нерсени адамдарга бере аламын. Анан негизи чөйрө дейт да, чөйрө менен сен өзгөрөсүң. Даже сатуу менеджер болуп сиз иштеп баштаганда канча адамдар менен телефондон сүйлөшкөндө дагы сиз үчүн тажрыйба. Бул дагы психология өзүнчө. И өзгөчө сунуш болуп атат бул жакта, командам алам деп атам. Экинчи поток болобу, болбойбу мен айта албаймын, бирок биринчи поток менен эле команда толуп калса болду уже. Экинчи поток болсо деле уже балким уже мындай трудоустройство командам алам деп уже айтпашым мүмкүн. Ошондуктан бизге командага муктаждык бар. Азыр набор кылып атабыз. Калам, иштейм. Эгерде сиз даже СММ болсоңуз, сатуу менеджерликке келип, СММ жаатында жөндөмүңүздү көрсөтүңүз, таланттарыңызды көрсөтүңүз. Мобилограф болсоңуз деле сатуу менеджерликти сатууну үйрөнөсүз да. Менеджер болгум келбейт десеңиз дагы өзүңүз үчүн сатууну үйрөнөсүз. Өзүңүздүн бизнесиңиз үчүн сатууну үйрөнөсүз. Ошону келгенде айтышыңыз керек. Мен өзүм үчүн окугум келип атат, өзүмдүн курстарымды сатыш үчүн, же болбосо өзүмдү сатыш үчүн, в кавычках да, өзүмдүн кызматтарымды, өзүмдүн товарларымды, жолдошумдун биздин бизнести жүргүзүш үчүн десеңиздер, анда ошентип келип айтып катышсаңыздар болот. Бизнеси барлар үчүн, онлайнга нолдон чыгам дегендерге, нишамды таппай атам дегендерге мен ушул курсту сунуштайм. Себеби дегенде, бул курста биз кандай десем, мен менен жандуу жолугушуулар, мен менен ушундай жандуу зумдар болот. Жеке суроолорду да бере аласыздар, чатта болобуз. Ал жакта мен постоянно жоопторду да берип, өзүм дагы боломун да. Анан именно биздин чөйрөгө кошулуп, жакшы ийгиликтерди жаратам. Мен ушуну каалайм. Тем более биз еще СММди дагы берип атабыз. Элестетиңиздер, Инстаграмда упаковка боюнча. Курс канча турат дейт? Курс 7500 сом турат, болгону 1 айга. Практика болот. И биздин командага кошуласыздар, онлайн окуйсуздар. Онлайн тариф 7500 сом. Бул жакта күнүнө зумдар болот. Зумдан сабактар өтүлөт, күнүгө зумдан сабактар. И сразу практика кылып сатканды үйрөнүп баштайсыздар. То есть таблицага отчет жасаганды полный үйрөтөбүз. Андан кийинкиси эле ошо кардарлар менен иштегенди, биз кантип сатууларды жасайбыз, ошонун баардыгын ушул жактан үйрөнөсүздөр. Жана экинчи тариф бул VIP тариф, 15.000 сомдук тариф. Ал жакта мен менен жандуу жолугушуулар бар. Жандуу сертификат, выпускной бар. И мен ошол жакта Zoom'дан барыңыздарга разбор жазайм. Бул цифровой психология боюнча разбор жазайм. И именно мен консультациямды сурагандар көп. Ошол жакта VIP тарифтегилер менен мен ар бирөөнү разбор жазайм. Бул дагы чоң эмгек, себеби дегенде туулган күнү боюнча разбор жасап айтып бериш дагы бул дагы чоң билимдер. Андан кийинкиси эле насаатчылык деп атасыздар. Насаатчылыкка келем дегендер 1 февралда башталат насаатчылык. Именно азыртадан 31 декабрга чейин насаатчылыкка келем, катышам дегендерге мен өзүмдөн айта кетейин. 1
февралдагы насаатчылыкка катышам дегендер 31-ине чейин толук төлөм аткаргандарга мен менен консультация кылып каалоосу барлар болсо, мисалы үчүн жаңы жылды именно мен менен баштайм дегендерге сатуу менеджер курсун мен белекке берем. Ошон үчүн мен менен байланышка чыксаңыздар болот. Консультация берүүгө даярмын сиздер менен кызматка. Сиз айтып атасыз, Жанка СММ дейт. Мен мобилограф, сатуу менеджер дейт. Вау, как раз СММ да керек мага, мобилограф да керек, сатуу менеджер экенсиз. Биздин курста окуп, кайра эле именно СММ жаатында жумуштарыңызды көрсөтүңүз, мобилография жаатында жумуштарыңызды көрсөтүңүз. Балким төлөгөн акчаңызды кайра эле чыгарып аласыз. Себеби дегенде, балким мен сизде СММ катары, мобилограф катары жалдап калам. Себеби дегенде мага азыр СММ адиси керек, кыргыз тилдүү. Орус тилдүү да СММ адиси керек. Мен психология баракчамды билесиздер, аны алып барганга киши да таппай атам. Менин насаатчылыктагы эксперттериме СММ адистери керек. Анан мен өзүмдүн кыздарымды колдойм дайыма, менин командамда, менин курстарымда окуп кеткен кыздарды колдойм дайыма, окуп бүтсө дагы. Ошон үчүн биздин чөйрөгө кошулам десеңиздер, анда сатуу менеджерликке келиңиз. Ошол жактан өзүңүздүн жумуштарыңызды көрсөтүңүз. Сразу эле жумуштарыңызды көрсөтүп, өзүңүздү жакшы көрсөтө алсаңыз, анда сразу эле биздин командага же болбосо насаатчылыктагы кыздарыма дагы керек, СММ адистери керек болуп атат. Сиздей болгон айымдар бизге керек да. Мен ушу стористерден деле айтпайт экенмин да. Бизде толтура вакансиялар бар да. Насаатчылыктагы эксперттериме сатуу менеджер, СММ адистерин издөөдөмүн. Мобилографтарды издеп калабыз да. Бирок эми ишенимдүү адамдарды табыш кичине кыйыныраак да. Ошон үчүн мен өзүмөн окуп кеткен кыздарды ишенет экенмин да. Кандай суроолоруңуздар бар дагы? Молодец, сону сүйлөйт экенсиң дейт. Насаатчылык деген эмне дейт? Насаатчылык деген наставник. Мен сизди насаатчылыкка алып 2 ай насаатчылыкта сизди жылдыз кылам дебеймби? Суроолорду берсеңиздер болот. Мага эфирге заявка таштап, консультация алсаңыздар болот. Мындай сонун мүмкүнчүлүк болуп атканда суроолоруңузду берип, консультация алыңыздар. Насаатчылык 1 февралда башталат. Насаатчылыкка келем деп толук төлөм аткаргандарга сатуу менеджер курсун белекке берем. Насаатчылыкка келип, сиз өзүңүздүн курсуңузду чыгарасыз. Насаатчылык чыгарсаңыз болот. Продюсерлик кесипти ээ болосуз жана жеке брендиңизди чыгарып, атыңызды чыгарып Инстаграмда именно мен эмне билсем, ошол билимдин баардыгын насаатчылыктан берем. Өзүңүздүн нишаңызга, өзүңүздүн активдериңизге жараша. Кундуз эже, сатуу менеджер курсуңуз канча болуп жатат дейт. Сатуу менеджер курсум 7500 сом онлайн тариф и VIP тариф 15000 сом турат. 7500 сом бул онлайн окуйсуз 1 ай. Бирок сразу практика кылып иштеп баштайсыз, командама кошуласыз. Курстарды сатасыз, курс сатып, же болбосо товар сатып, бир гана менин командама эле, мисалы үчүн сенин командаңа иштегиң келбейт десе, мисалы үчүн менин командама иштебесе деле болот. Эгерде жок иштебейм десечи, өзүнүн балким товарын сатат, өзүнүн курсун сатат, балким башка бирөөгө барып иштегиси келет. Өз каалооңуздар менен болот да. Бирок негизи мен сатуу менеджерлерин набор кылып атамын. Так. Ооба, 7500дү сиз М+ менен алсаңыз болот. Менеджерлер байланышып айтышат сизге. 3 айга бөлүп төлөө бар. Дароо төлөндү деген наам болот сизге. Если кааласаңыз, ошондой формат менен алсаңыз болот. СММ менен психология сабактары сизге 6 айга, жарым жылга белек болот. Дароо төлөм аткаргандарга дагы сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Ошол СММ менен психология белекке берилет жана дароо эле доступ ачып беребиз кет курстан. Бүгүнбү, эртең дароо төлөм өтсө, сразу эле сизге ошол бонустарды белекке берип, чатка кошуп коебуз. Бирок курсубуз 15 январда башталат. Бизде азыр именно регистрациялар ачылды, каттоо ачылды. Ошондуктан мындай мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп калсаңыздар болот. Бизге болгону 50 менеджер керек. 50 менеджер керек. Кыргызстандын кайсы жеринен экени маанилүү эмеспи дейт. Вообще маанилүү эмес. Бизде мисалы үчүн азыр сатуу менеджерликтечи Оштон, Нокаттан, Көлдөн, Россиядан, башка жактан, мен даже ал кыздарды эми жандуу деле көргөн эмесмин да, онлайнда иштешебиз да, сонунчу. Наоборот, айыл, региондогу келиндер сонун иштеп беришет да. Ошон үчүн неважно
каяктансызбы, айылдансызбы, главное телефонуңуз там айфонбу же андроидбу вообще маанилүү эмес, неважно. Главное өзүңүздү мындай активдүүлүктү көрсөтүп, окуп, сразу тажрыйба кылып, ооба биринчи айда балким 5.000 таап калышыңыз мүмкүн, 8.000, 10.000. Тажрыйба менен келет бул нерсе да. Главное сиз эч мындай максатты коюп туруп, мен онлайнга чыгам, онлайндан там айына минимум 30.000, 50.000 киришелерге чыгам. Даже балдарым менен отурсам да үйдө. Мен мисалы үчүн онлайнга 5.000 сом үчүн келгем. 4 жыл мурун үйдө отуруп балдарым менен 5.000 сом тапсам да сүйүнөт элем деп келгем да, элестетиңиздер. Канчалык шүгүр айтып берген берекелерге жаратканымдын. Шүгүр кылган сайын ушунчалык мага жаратканын бере берди. Азыр эстейм, балдарым менен үйдө бешикте терметип, бир баракчаны 1000 сомго жазап упаковка кылгам да. Стористерин, инстаграмдарын актуальныйын жазап, кечке 1000 сом. 1000 сом үчүн. Ошо 1000 сомду алып алып, бактылуу, менден бай, жок киши, бай, ушунчалык өзүмдү бай сезгем да, ошондо бай сезгем. Андан кийин баракчаларды 2000 сомго жазап жүрдүм бир жумага. И бирөө айтып калды мага, ушуну үйрөтчү депчи, анан үйрөтөм деп макул деп анан курс ачкам. Ал курсту албетте уже инстаграмдан мынтип эле ачкам, 2000 сом турчу. Бирок андан бери уже ал курс 5 жолу жазылды окшойт. И погружение в СММ азыр эми новый уровеньде да, ушунчалык сонун деңгээлде бүт профессиональный техника менен жазып, баардыгын запись кылып, Get курс платформасына салып, Get курстун ар бир айына да акча төлөнөт, билесиздер. Гигабайттарына төлөнөт. Мунун баардыгы оңой иш эмес. Анан албетте мээдеги болгон билимдер. Эгерде сага жакпаса, ал курсту сата албайсың да. Ошон үчүн мага жаккыдай кылып, чтоб мне не стыдно было это продавать, сонун деңгээлде жазып койгонбуз. И плюс психология жаатын да, ошол жакта билимдеримди берем. Анан стандарт тарифинде дагы албетте жума сайын менен зумдар дагы болот, кечки маалдарда. Ал жакта суроо жооптор болот. Мага любой суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Анан именно сатуу менеджерликке келип иштеп, анан насаатчылык качуу десеңер, албетте мен алам. Мага эфирге запрос таштаган айымдар көп экен. Келиңиздер, сүйлөшөлү. Буюрса мындан ары эфирлерге көбүрөөк чыгам деген үмүттөмүн. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсыңар? Кандайсыңар? Что-то так неожиданно, такой запрос пришла, берилбейдим, дары карап, отвлеклась. Что-то өзүм жоготуп койдум. Атыңыз ким? Менин атым Фарида, мен сизге Европадан чалып жатам. Да, вот недавно к вам подписалась, когда вы в Дубае были, на учебе в Цуцай были. Поздравляю вас с дипломом, вообще классная наука. Вот, ошондон бери сиздин фанатыңыз болуп баратам го, наверное. Классно. Да. Ой, прям так это разволновалась. У меня такой запрос. Я люблю продавать. Это Кыргызстанда биз баары эле сатып жүргөн калганбыз да. В данный момент, так как я не работаю, и все равно вот это сатуу менеджерлик мне всегда интересовало, да. Я тоже попробовала в Кыргызстане поработать, но действительно это классно. Мне нравится с людьми работать, вот так вот разговаривать. Ошо, сиздерде орус тилде барбы? Как всё? Смотрите, бизде кандай десем, курс негизи кыргыз тилинде, бирок бизге русскоязычный менеджерлер керек. Я могу показать в сторисах сегодня скриншот, кечөө бүгүн даже жазгам да, потому что у меня на наставничестве русскоязычные психологи тоже есть. Русскоязычные психологи, русскоязычный юрист и так далее. И как бы зумдардан вот сабактарды сиз и так түшүнөсүз да, но продажага келгенде, допустим, вот русскоязычный эмеге сиз сегментке дагы бөлүнүп иштей берсеңиз болот. И курс написан на моем языке. Вот как я сторис веду, орусча, кыргызча аралашта. То есть на легком языке, на народном языке, не на таком, что профессорском, да. И чем проще, чем доступнее мы для людей, тем больше мы понятнее, да, тем больше крепче личный бренд. Поэтому я вам могу 100% гарантировать, что вы все поймете. Если не поймете, вы и так кыргызска же, да, наверное, вы все поймете.
и командаға кошулуп сонун возможность болот да иштегенгечи. Анан бизде мисалы үчүн мага окшогон деле я тоже русскую школу окончила, но я веду блог на кыргызском. Я сны вижу на русском, но я веду блог на кыргызском. Во-первых, потому что рынок пустой. Во-вторых, на кыргызскоязычную аудиторию сегмент рынок пустой. Во-вторых, энергия, когда ты ведешь на своем родном языке, это круто, это больше денег привлекает, энергия лучше работает. Поэтому вообще рекомендую, да, всем, кто смотрит блог, сейчас эфир, и кто в записи будет смотреть эфир, рекомендую перейти на кыргызский язык. Во-первых, рекламы дешевые, во-вторых, пусто, да, рынок пустой, рынок пустой. Нам не нужно соревноваться с русскими, с казахами, когда у нас регионы, Алай, Ош, Талас, Ссыккөл, Нарын, там села, деревни и так далее. Столько людей хотят, столько женщин хотят учиться, столько им нужно знаний передать. Даже мой курс по психологии, допустим, да, я вот реально хотела бы даже его прям вот прям на масштаб, чтобы все хотя бы это прям уроки посмотрели, да, потому что мухтаждык көп. Эл суусап турат билимге, особенно по психологии. Вот, поэтому что могу сказать? Вы можете не переживать. Онлайн тарифке кошулуп, сиз өзүңүз сразу командама кошулуңуз и иштеңиз. Попробуйте себя. Какая у вас дата рождения? Я так, по Суцай вам сразу скажу, я 86. Вау, миссия 6, вы же классно продажник, мягко продаете же, Да. на результат работаете, оказывается. Да. Миссия 6 мага жагат, это отношения еще, алтылар мындай мягко сатат да, у них потом люди еще с удовольствием покупают. Еще жумшак сатасыңар алтыларчы, мягко, депчи анан 8-6, я как раз таки разбирала в сторисах, ко мне хотела Зульфия 8-6, она на результат работает, да. 6, как раз таки 6, миссия 6 это вот сфера продаж, сфера недвижимости, сфера продаж и сфера психологии. У вас сфера творческой психологии, да. Сиз ошон увлекаться этет бошуңуз керек психология менен, да? Психологию я очень люблю, да, действительно, и я вот, не знаю, вот, наверное, продавать люблю, если остался лимит полтрорум, я иногда что-то покупаю, они просто мне продали, что-то такое мне не надо, но я покупаю, потом мой супруг спрашивает, а что ты купил? Я говорю, ты видел, как она продает? Ты видел, как он это сделал? Вот это я тоже хочу научиться. А вот сейчас вы сказали, в сфере продаж, значит, у меня есть, значит, они мне привлекают. Из-за этого я у них покупаю. Анан кийин эле күлүп да, бир жерге барганда дагы иштей берем да. Жакшы менеджер мага жакшы консультация берип салса, сынасын карабай эле ала берем да. Вы продажник, вы еще мягко продаете. Кээ бар го, катуу, грубо айтып, а сиз мягко, адам түшүнүп, комфортно отношения кылып, вы же комфортное отношение, да, вы же любите комфорт, эч ким менен урушкуңуз келбейт да, и на результат иштейсиз да, вы же любите деньги, вы любите деньги, вы любите роскошь. Вы любите роскошь, деньги, дорогой отдых, путешествия. Ну вот, да, и получается вот как раз-таки онлайн, да, именно ушул нерседен. Я не скажу, что прям келіп миллионы начнете зарабатывать, но прокачка себя, команда кошулуп, өзүңүздү прям такшалтып баштасаңыз болот да, вы начнете набирать опыт. И вот именно вот в эту сферу, онлайн сферасында, как она строится, из чего, какая система работы, көрөсүз, да, и вы можете развиваться в этой сфере, потому что даже если вы с нами поработаете полгода, год, и Кундус, я не хочу больше в команде работать, деп кеткен күндө деле сиз сфера недвижимость сатууларда болосуз, потому что даже больше сиз именно недвижимость, риэлторство менен да заниматься этсеңиз, сизге ушул сатуу техникалар по-любому керек, да? Вы сама продажник, но плюс еще компетенцияларды кошушуңуз керек. Вам нужно научиться техникам, дожим, там, допустим, как еще делать триггеры, как общаться, как коммуницировать, как продавать через переписки, WhatsApp, как общаться с клиентом, как делать презентацию. Анын бардыгын меня будет обучать моя команда, я буду тоже, плюс гид-курста дагы сабактар болот. И вот как раз-таки уникальная возможность это быть со мной в моем
окружении, в моем поле, моей энергии, давай. Не, классно, вот именно. Начало у меня как-то получается, потом как к середке подходишь, уже заключение делать. Ну, Да, продажи же это всегда так получается. А потом, да, боже мой, а как я должна теперь да, дожим делать? Дожим, да. да? Вот это, ой, нет, я не хочу. Я же хочу действительно комфортных отношений. Мамиленің барын түгін келіп, ана нең аяғында кескесе болба қалады. Я такая, блин, Сделканы, да, пропал. А потом сижу, думаю, я же знала это, почему я не сделала? да. Продажада деген бар тең мындай болып анан кийин кайра башынан келишиң керек да. Я думаю, почему у некоторых так легко прямо получается? Берде бар, а здесь нету. Да, потому что именно вам не хватает каких-то вот определенных знаний, то есть компетенций. Баарбир мындай дээриңизде бар болгону менен ошону мындай баарбир билимдерди алып, өзүңүзгө топтоп, еще плюс практика кылып, такшалышыңыз керек да. Вы должны прям практику сделать, классную практику, получить вот эти нужные знания, как это делать. Систематизации вам не хватает, мындайча айтканда, системага салып, да, системности не хватает, как это что делать. То есть вы будете отрабатывать свои знания, практиковаться как раз-таки в нашей команде. Я вам предоставлю своих дорогих клиентов, только не сливайте их. Вот, приходите, бізден Нет, немеге как қошыңыз. восьмерка же, они же очень ответственные тоже, Да, да. Я тоже когда продавала, это каждый клиент для меня прям этим было что-то драгоценным, да, что пока так вот это все держать. А потом как-то так не сложилось, я говорю, ну ладно, говорю, значит, не судьба. я Но люблю не хочу восьмерок, делать. да. У меня муж восьмерка. Да? И знаете, да, единички притягиваются к восьмеркам, потому что мы же любим ответственных, которые на результат, которые не опаздывают, которые жоопкерчиликтүү. Мой супруг восьмерка, вот единички и восьмерки самые сильные цифры. Но восьмерка самая сильная, потому что она еще и топит, еще делает, еще кара жумушту дагы уялбайт кылгандан. Она не боится работы. И плюс еще руководит, контролер. Поэтому, миссия у вас хорошая. Миссия хорошая, в комфорте экенсиз, үйдө отуруп алып акча тапкыңыз келет экен, жаныңызды кыйнабай, уже действия Да, пошли у вас. пошло. Комфорт, жаныңызды кыйнабай хотите. Ну вот, жаныңызды кыйнабаган жумуш это. А я говорила, я раньше, говорю, 24 часа могла работать, после Да. 33, после часа я разбор алганда, я жалко болуп, Уйкучу болуп. комфорта, уйкучу болуп, что-то мне bir нәрсе болду. А в этом году я осознала, ага, я комфортница, так, значит, мне сейчас надо онлайн работу найти. Да. Может быть, я говорю, Европада олтуруп туруп уже Кыргызстанга барам, ну, как, ну, например, с вами Да. работать или с другими, имеется в виду. А что я сижу? И потом вот неделю запрос дала, говорю, что мне делать? Говорю, ой, помоги мне. А потом стористерин кайра, уже кыстарыңыздын bir sere жазышкам, такой, нет, это не убедите. А мне же надо еще убедить, мне же Да, ставить цель. факты. Что-то она мне это, ну, как бы дала, но дожима нету, что-то не то. Говорю, а сегодня смотрю, вы в эфире, такая, окей, говорю, задать, не задать, а возьмет, нет, а теперь я поняла. Да. Ну, смотрите, это же не просто так поле работает. Вы же пришли, вот ваша энергия, ваш запрос, и даже то, что вы вышли в прямой эфир, даже выйти в прямой эфир и говорить, это тоже, блин, смелость. И, во-вторых, то, что вы не просто так, да, это тоже не просто так. То есть это то, что ваше внутреннее желание способствует вот этим мышлениям, да. Вы сделали запрос во Вселенную, сказали, Европада отуруп деле Кыргызстанда иштей берсем, онлайн иштей беришим керек, надо как-то с чего-то начать. Я тоже хочу, допустим, как она хочу, допустим. И уже запрос идет во Вселенную, и вот как-то события вот так выстраиваются, но это все должно быть от души. Чын жүрөгүм менен каалап атам, хочу дегенде, сама уже Вселенная будет подстраиваться под ваши запросы. Очень важно прописывать, как раз-таки сейчас перед Новым годом, девочки, да, я хочу сказать, что надо обязательно прописывать свои цели, желания и об этом тоже рассказывать, говорить и прописывать, потому что это очень важно. И у меня такой вот
хочу прям в эфире всем сказать, что за активность я разыгрываю карту желаний. Девочки, у меня тут их 3 штучки. Также у меня есть урок по целям, как правильно писать цели, чтобы они сбывались. Я его хочу подарить в конце эфира всем, потому что я хочу, чтобы мечты сбывались. Я готова делиться знаниями. Чем больше людей будут получать инсайты, тем больше, вот, допустим, даже вот придут девочки, получат знания, будут на параллели зарабатывать даже в месяц 10 тысяч, 15 тысяч, 20 тысяч, да, там начнут от 10 тысяч и так далее, все равно это тоже классно. В онлайне надо научиться первые 10 тысяч, потом уже 20, 30 пол getöret, 2х. Если сейчас вообще ноль через Инстаграм, научитесь, вот в команду заходите мою и сразу через WhatsApp учитесь 10-15-20 миңге чейин. 20 миң таап баштадыңарбы, уже 30-40 миң. 40 миң таап баштадыңарбы, уже все 60-70, как у меня в сторисах сегодня, да, Елена Же, там она 184 тысячи получила. 2 курса продавала. Плюс еще она там куратор, но суть в том, что она 2 курса за месяц продавала. Плюс еще она работает в банке, кредитный специалист. Вообще, да. То есть она же не сразу пришла к такой сумме, она начинала с 10 тысяч, с 15 тысяч и так далее. Все потихонечку, как оно есть, да, поэтому, и тем более такая возможность, да, у нас крутая возможность, всех, кто обучается, я возьму к себе в команду. И самое главное здесь, все, я все равно, оказывается, в команду вступаю в нее, девей, иштеш керек, иштетем, да, иштейте, потому что я планирую, что все, кто у меня будут в команде, мы поделим на 2 команды, плюс еще будет какие-то соревнования внутри команды менеджеров. И буйырса уже к марту, возможно, у нас будут выезды, как минимум в Казахстан, Узбекистан и так далее. В какие-то другие страны, может быть, не может быть, а точно, но начнем мы с таких ближайших стран. И албетте иштегенге жараша. Все эти менеджеры получают өздөрүнүн иштегенине жараша, да? Поэтому все потихонечку начинают. Фаридаим, сизге рахмат. Спасибо вам большое. Спасибо, что составили. Я вас благодарю Все, за ваш я вас жду. Все, я вас благодарю. А вы мне скажите, какой мне тариф тогда подойдет? Смотрите, что хочет ваша душа. Если вы именно где живете в Европе? Я в Германии живу. В Германии, да? То есть в VIP-тарифе я дарю еще свою книжку. Также делаю там по Zoom разбор. Ну, если вы хотите именно в онлайн-тарифе, вы можете тогда онлайн тогда взять. Берите онлайн-тариф. Хорошо? Берите онлайн-тариф. Ага, онлайн-тариф. Все, я вас благодарю. Успехов вам. Бай-бай. Классно. Тут у нас еще запросы девочки отправляют. Тарты выпечка дейт. Тартты выпечкага да керек сатуу менеджери, потому что өзүнүн тортторун сатканды үйрөнүш керек, адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнүш керек. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшы, не ожидала. Каяктан чыгып атасыз? Кеминден. Вау, атыңыз ким? Гүлзада. Гүлзада. Гүлзада эмне иш менен алексиз? Инстаграмда эмне сатасыз? Эмне иштейсиз? Инстаграмда мен мурун ачкам баракча. Это 3-4 жыл болуп кетти го. Я начинала выпечку тарты. Анан онлайн үйрөнүп кондитерлерденчи. Кимден жана Кымбат Тентиевадан үйрөндүм, вот эти рецепты. Үйрөнүп эле аттым, бирок сатканды билбей атам да. Вот это свою продукцию, себя продавать не умею, короче. Вы хотите научиться себя продавать, өзүңүздүн тортторуңузду сатканды үйрөнгүңүз келип атат, торт, выпечканы, туурабы? Да, ошону да үйрөнгүм келип атат, и у вас хочу работать, как бы параллельно у меня получится. У меня хотите? Пожалуйста, всех возьму. Давайте, мне кажется... Я бы хотела бы обучиться у вас и у вас как бы остаться работать и параллельно өзүмдүн жумушумду алып чыга аламбы, ошого мен энергиям жетеби деп ойлонуп атам да. Энергиям жетеби, мен ким боло алам дебейсизби? Туулган күнүңүз качан? 17 февраль 83.
жетет экен. Иштер мантыкпайсың. Энергия ооба, көп иштер экен. да. Акча бар Өзүмдүн бир экен. баштаган жумушумду до конца бүтүрмөйүн эсе албайм да. Да акча да бар экен, иштер манткенсиз болгону башыңызда хаос бар экен. Энергия бар экен, Да. билим жетишпейт экен. Билим жетишпейт экен. Билим алсаңыз акча келип баштайт сизге. Билим аласыз, акча келип баштайт. Айфонго өтөсүз, сатуу менеджер болуп биринчи айфонуңузга акча топтойсуз. Анан өзүңүздүн жумушуңузду алып кете бериңиз, пожалуйста. Анан бизге дагы командага кошулуп, именно сиз эми мындай да, сатуу менеджерликке кошулар менен сатуу менеджерликтен көп акча таап баштаңыз, уже фокусуңузду ошол жака коюп баштайсыз, потому что сиздин фокус акча бар жерде, билесиз да. Там, где Да. деньги. Вы любите деньги. Так, Бар андай. Не 2, люблю, 2. когда окружающие лежат и это бездельничают. Вы хотите, чтобы все жөн жатпай иштеп жөн эле Да. убактын кетирбей эмне жатышат, иштешпейби, тургула, ойгонгула деген сиз экенсиз да. Да, ошондойм. Эмне жатасыңар, иштебейсиңерби, акча тапкыла деп бетке айтат болушуңуз керек, урушуп. Ооба, Тургула деп. ошентип. Жаман көрүнүп бакыштагы. Балдарыма, күйөөмө деле ошентип айтып калам да. Жаман, күйөөңүз раздражает, наверное, диванда жатсачы, эмне жатат? Убакыт кетип атат, Да. иштеш керек, оокат кылыш керек. Да, Это да, точно да, про вот вас. что-то есть. Да. Да, смотрите, это круто. Сизге биринчи кеңешим, конечно, сизге биринчи кеңешим, биринчиден бул адамдарды өзгөртүү эмес, жолдошуңузга жаман көрүнүп, өзгөртүп, аны иште деп эмес, өзүңүздүн жашооңузда алек болуңуз өзүңүз менен. Өзүңдү өзгөртүү чейин оор да, эң биринчиден. Анан сиз ошол энергияңызды ага претензия кылып, аны өзгөртөм дебей, наоборот, өз жайына коюп принимать этип коюңуз, өзүңүз өзгөрүп баштаңыз. Ушул энергияңызды мына ооба командага келип кошулуңуз, иштеңиз. Сатуу менеджерликтен тапкан акчаңызга БУ болсо дагы iPhone 12, 13 болобу, 13 болобу же 14 болобу, хотя бы новый же новый болобу, иншаллах буюрса, жакшы iPhone'ду аласыз дагы. Анан албетте, мисалы үчүн сатуу менеджерликти окуп алып, 1 ай, 2 айдан кийин командада иштеп кетем десеңиз, мен сизди чынжыр байлап алып кармай албайм да. Кетем деген күнү кетесиз, калам десеңиз каласыз. Анан албетте аяктан акча көп тапсаңыз, фокусту ошол жака коебуз да. Анан сиз именно акчаны тандайсыз да, это нормально, да, акчаны тандайсыз, мамилени эмес. Демек, сиз өзүңүздүн любой адамды, мен мисалы үчүн командама калып өмүр бою иште деп эч кимди кармай албайм да. Ошон үчүн келип, өзүңүз жакшынакай иштеп, кирешелер таап, практика кылып, эң негизгиси практика кылып, командага кошулганыңыз. Анан менин курсумду сатсаңыз деле, кийин өзүңүздүн тортуңузду, курсуңузду сатканга мен сизге зато практика берип атам. Мен өзүмдүн клиенттеримди берип атам керек болсочу. Бул эле уже бул эле уже чоң, ушунчалык ишеним десем болот. Элестетиңиз, канча реклама, стористерден таргет кетирген номерлерди мен сизге ишенип тапшырып атканым. Анан ушинтип жазып аткан клиенттерге туура эмес консультация берип коюп, орой мамиле кылып коюп же аларга жазбай койгон дагы кыздар болот да. Мисалы үчүнчү кээ бир клиенттер аны түшүнүш керек да. Ошон үчүн кайрадан мага жазсаңыздар болот. Мен баарына колум жетишпесе дагы, мен дайыма баарына ачыкмын да. Анан сиз үчүн бул сонун мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан негизи ошол кийинчерээк сиз өзүңүзгө эме да, бирөөнүн мындай тилиңиз менен сүйлөп акча тапкан эмкенсиз да негизи. Анан ошол деңгээлге жетиш үчүн сизге билим жетишпейт экен. Бир гана сатуу менеджерлик эмес, дагы көп билимдерди алышыңыз керек экен да. Балким мобилография боюнча кийинчерээк, балким ошол дагы жеке бренд боюнча, балким кийинчерээк эмки жылы менин насаачылыгыма келип каласыз. Ошол жакта сиз фудблогерликке курс ачасыз, насаачылык ачасыз, инстаграмыңызды иштетесиз. А бирок сиз сатууларды үйрөнүп алып, тажрыйбаны сонун кылып алып, плюс еще айфонго да акча таап алып, кичине плюс-минус 3 ай, 6 айдын ичинде такшалып алып анан келсеңиз, мага да жеңил болот, сизге да жеңил болот. Менин да энергиям аз кетет сизге дагы уже такшалып, уже даяр келесиз да, мага да сонун болот. Ошон үчүн ошондой ниеттерди мындай
жакшы ниеттерди коюп коелу, ниет, жакшы ниет жарым ырыс деп коет экен. Ниет кылсак эле ошол нерсе келет экен бизгечи. Ошон үчүн буюрса келечегиңиз кең, иштерман айым экенсиз, эң негизгиси жалкоо эмес экенсиз. Болгону ошо сизде хаос болуп атат, билим жетишпей атат. Анан адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнөсүз, интроверт экенсиз, только эле давай кыл, контролдоп бетке айткан айым экенсиз. Бирок жумшактыкты кошобуз. Жумшактык жок экен сизде. Тарс эмне деп сара жүрөгү чыгып кетпесин жакта адамдар. Өзүңүздү сүйгөндү үйрөнөсүз. Өзүңүздү сүйгөндү, кабыл алганды үйрөнөсүз. Адамдар менен адекватный коммуникация кылганда, а то башкарып деп грубо айтканда адам сатып албайт. Ошон үчүн жумшактыкты, адамдар менен сүйлөшкөндү и билим. Сизге ушул 3 компетенция, эң негизги компетенциялар жетишпейт экен. Анан бетке тарс айтканды токтотуңуз. Себеби дегенде адамдар не согласованный трансформациядан бир азын чочуп качып кетишет дебеймби? Ошол күтөбүз сизди, күтөбүз. СММ как раз биздин СММ курс сизге дагы подарок 6 айга чейин, жарым жылга чейин доступ болуп атпайбы? Именно Инстаграмда блог алып баруу боюнча, именно мен өзүм кандай алып барам. Таргет бар ичинде, мобилография, get курста сонун жаздырылган курс сизге керек. Азыр как раз бонус болуп атканда сиз да ошого жарым жылга жетишип калыңыз. Көрөсүз ошол нерселердичи. Сизге керек. Мен эми мындай келечекке сонун консультация кылып атам да. Мен сизге эле мен менеджер болду өмүр бою менде иште деген жокмун. Как сиз канчалык результат алып, жакшы болуп кетсеңиз, сиз неблагодарная болуп мага ыраазычылык айтпасаңыз деле Кудайым мага башка жактан бере берет. Аны Кудайым көрүп турат. Ошон үчүн мен сизге чын жүрөгүмөн консультациямды бердим. Кошулуңуз, бир ушул нерседен башташыңыз керек. Нолдон баштагыңыз келип атса, мен өзүм сата албайт экенсиз, адамдар менен көп жакшы сүйлөшө албайт экенсиз да, сизчи мындай анча-мынча менен сүйлөшпөй албайм. Өзүмдүн продукциямды сата албайм да. Ошо сатканды үйрөнүш керек болуп атат. Адамдар менен көп сүйлөшкүңүз келбей турбайбы? Меники туура болду, анан бетке тарс айтып коет экенсиз да. Ошон үчүн меске бул жакта мына жазылып турат, уже айтылып мындай цифрадан эле көрүп атпаймынбы? Анан сизге ошо рекомендациям адамды сүйлөп атам эмес, мен сүйлөп атам эмес, адамды укканды билүү, адекватный коммуникация кылуу. Адам менен мындай адекватный, адамча, адамгерчиликтүү болуу, адамча сүйлөшүү дегенди билдирет да. Биз ойлойбуз, тилим сүйлөп атат, оозум сүйлөп атат, сүйлөгөндү билем. Жок. Анын дагы бир өзүнүн этикасы болот, сатуунун дагы этикасы болот, сүйлөөнүн да этикасы болот да. Бирок кийинчерээк сиз ошо менин айтканымды өзүңүзгө алып алсаңыз болот. Сиз новаторсуз, честныйсыз. Сүйлөп эң көп акчаны таба аласыз. Именно билим берип көп акчаны таба аласыз. Бул мен сизге болгон кеңешим. Сизди күтөм командама келиңиз. Рахмат. Хорошо. Рахмат. Вау, тут у меня 10 запросов, все хотят от меня разбор, да, по-моему. Сонун айымдар, 31 декабрга чейин биздин курска кошулгандарга СММ жана психология курсун белекке беребиз. Жана жаңы жылды тозуп, ух деп бир сире уктап эс алып алып туруп, 15 январь биз баштайбыз. Именно азыр 31 чейин кошулгандарга бизде сонун бонус. Ошол 2 курс белекке. Жана албетте уже доступтарды ачып беребиз да. Биздин чатка кошуласыздар да, сразу доступ ачып, уже даяр болуп каласыздар. 15-нде башталар замат эле, биринчи күнү, экинчи күнү эле сатам деп баштабасаңар эле. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Кунузайым. Мен Айнагүл атым. Азыр учурда трансформация курсунда тиги Окуп атасыз. Ызаткан Жусуповнада окуп атам. Анан ошол аркылуу анан силердин сторисиңерге кирип калып байкап калдым. Анан мен ушул сатуу менеджери болуп башында кичине билим алайын деп аткам силерден дагы. Учурда Москвада турам. Негизи удаленный жумуш экен го. Удаленно иштей берем. Ооба. Как раз Москвада, Россиядагыларга сонда Инстаграм силерде вечно иштебейт го. Москвага барганда Инстаграм VPN качать этип, анан ошондо көзүм ачылганда, Телеграм иштетишим керек экен депчи. Анан силерге, именно сиздерге даже иштесеңер деле, мисалы үчүн Россияда кышында деле суук, ден соолук караш керек, үйдө отуруп иштеген жумуштардан караштырсаңыз, ушундан баштаңыз.
ушундан баштаңыз. Ушул дагы кичинекей кирешелерди алып келсе дагы сизге биринчиден бул кошумча киреше, бул чөйрө. Мен командама кошулган кыздарды менен сөзсүз түрдө кандайдыр бир бонустар, курстарыма доступ болобу, бир чөйрөдө болобуз. Анан албетте ошол Абдан кыздар менен анан окуп командама алып калып атам дегенде баарыңыздар кошулуңуздар, себеби дегенде мындай мүмкүнчүлүк болбойт элкиде. чындыгында азыр чөйрөнү өзгөрткүм келди. Ушунчалык чөйрөмү өзгөрткүм келди, потому что вечно көрүнгөн жерде негатив го. Анан ушундай бир чөйрөгө келип өзүм оңдой турган мезгил келди окшойт деп эме кылып атам да. Ооба, сиз көрүп атасыз да, мен кандай постоянно окуп атам. Мына акыркы Дубайга да барып окуп келдим. Постоянно окуп турам. Анан мен баарын билем. Менде корона, мен номер 1 продюсермин деген менде корона жок. Орустардан барып окуймунбу, казактардан Дубайга барамбы, Турцияга барып окуймунбу? Эң негизгиси барып эле обнуление. Коронаны чечип мен билемден кетүү. Жана окуучунун позициясына түшкөндө сен да түшүнөт экенсиң да, окуучуларга кандай эмне кылыш керек. Мен айткым келет эле да, анан эң негизгиси чөйрө. Эң негизгиси чөйрө маанилүү экен. Чөйрө менен сиз өзүңүз ушул даже ушул адамдар менен сүйлөшөсүз го. Ар кандай адамдарды көрөсүз да, жертваларды көрөсүз, Ооба. налыгандарды көрөсүз, активныйларды көрөсүз. Ошол клиенттер менен кадимкидей дос болуп да баштайсыздар. Анан ошол эле трансформацияны окуп атырсыз. Балким Узаткан эженин да курстарын сатып каласыздар, менин курстарымды. Демек, Кудай бул буюрса. сонунда ошол эле ушул трансформация курсун дагы сатасыз, менин курстарымды. Анан чөйрөгө кошуласыздар. Анан албетте сонунда мен, например, туруктуулукту жакшы көрөм. Командама өзүм эле кетем, иштебейм деп эле кетип калбаса, албетте мен дайыма эшиктерим ачык. Адам өзүн кандай көрсөтөт, командага кошулуп иштеңиздер. Мүмкүнчүлүк болуп атканда, биз иштеп атканда, чакырып атканда колдонуп. Бул да жөн эмес, эфирге чыгып калганыңыз, трансформацияда окуп атканыңыз азаматсыз. Именно ошол жака дагы, мисалы үчүн, Узаткан эженин 1 февралда тренажер, жаш өзөгү курсу башталат. Ошонун баарын сатканга жакта 50.000 номер жазат. Анын баардыгына менеджерлер керек. Чынында мага менеджерлер керек. Чынында керек. Анан ошону Даярбыз. Ишкени. жакшылап окуңуз дебеймби? Жакшылап трансформацияны окуңуз, жакшылап сатуу менеджерликти окуңуз. Как раз таки уже 15-inde бүтүп калат экен трансформация, как раз биздин командага. Анан ошол жака сатуу менеджерликтерди окугандардын ичинен ошол трансформация курсуна куратор дагы алып каламын. Андан кийин трансформация курсунда окугандарды кураторго дагы алабыз. Балким ушундай ниет кыла бериңиз да. Анан менин курстарымды дагы сатасыз. Анан повар айымдын да курстары бар. В общем, толтура. Сатчу нерсе толтура да койбу. Бул жакта сатканда эмес, бул элге да кызмат да. Караңызчы, сиз трансформация курсун окуп, канча польза алып атасыз. И ушул канча пайдалуу, где-то больно внутри, где-то осознанность келип атат. Мен деле Дубайга барып, мне что, больно? Конечно, мне больно болуп, трансформация болуп келдим. Сыртыман күлүп, ичимен ыйлап, кадимкидей трансформация болуп, бирок мен ал трансформацияны атайын барып 300.000, 500.000 сом акча төлөп келдим. Именно чындыкты угайын деп, именно трансформация болоюн деп. Мисалы үчүн, мен наоборот, мени мактагандарды эмес, менин чындыгымды чукуп айтып, критикалаган адамдарды тандайм окугандачы, потому что мактаган адам менин эгомду өстүрөт, менин нафсимди өстүрөт. Депчи, наоборот, мага бетке айтып, тарс айтып, критикалап, чындыкты айткандарды мен наоборот уважаю, потому что ошолор аркылуу мен өсөмүн да. Анан элестетиңиз, мен согласованный трансформация алып Дубайга барып келдим. Анан сиз азаматсыз, кошулуңуз бизге, командага. Мен бирок антайды жактырбайт болушум керек. Мен единичкамын да. Мен да единичкамын. Мен корона менен туулганмын го өзүнө. Миссияңыз канча? 6. 6 баары мени сүйөткөн да, деп эле кирбейм. Сиз 1-6, сиз HR экенсиз, отдел продажсыз, сатуу мындай кадр маселесине кыйынсыз сиз. Руководитель отдела продаж болушуңуз керек. Именно адамдар менен мамиле түзүп, сен бияка деп баарын монтип, отдел HR-сыз да, отдел кадровсыз. Начальник отдела кадровсыз. Бир сиз да начальниксиз да койм. Руководитель. Мен единичка болгондо дагы меники 28 да. Меники 28. 06 70
Да? Это ошо и двойка есть у нас, и восьмерка, да? Бир ошол жакшы, да? Иштерман экенсиз, жакшы уже подходите, трудоголик экенсиз, подходите деле кирбейинби, эки бар экен, Өтө түшүнүктүү экенсиз. трудоголикмин. Да. Значит, көп акча таап берет экенсиз деле кирбейм. Эки бар экен, түшүнүктүүсүз. Менде 28 да адамдар менен мамиле Понятие. түзүп, анан Да. жакшы. Понимание есть. Понимание, Биз да. эң мындай түшүнүктүү единичкаларбыз да, там 1-19 караганда дебеймби? Мы и так себя чувствуем царицами. Мага болгон ошо чөйрө жетишпей аткан да. Где мне это откуда мне выстрелить дегендей. Но знаете, да, все, кто хочет ко мне в мою команду сейчас, не даже из-за зарплаты, а в мое окружение, в мое поле, Да, и вот без меня бир именно чөйрөдө бол. поле керек болду да, магачы чөйрө керек болду да. Приходите, Я келиңиздер. очень рада буду, конечно, мен кошулам, сабактарга кирем. Ооба, Обязательно. келиңиз, Окуш керек. күтөбүз. Окуш керек, өсүш керек, өнүгүшүбүз керек, өсүшүбүз керек, конечно. Я Всё. тоже всегда обучаюсь. Менде китептер, обучающий китептер, электронный видде, биякта китептер аябай көп. Окугум келет. Рахмат сизге, Айнагүл айым, сизди күтөбүз. Макулбу, келиңиз. Как раз таки Хорошо. ошо. Хорошо. Балким кураторлукка дагы алып калам. Görüşкенче. Көрүшкөнчө. Буюрса, макул. Сонун. Очередте өтө көп айымдар бар экен. Так, акыркы айым болсун, анан буюрса эртең дагы. X'ти бассаңыз чыгасыз. Иксим басылбай калды. Үстүдө уголда X турат. Всё. Бизде 10:30 болуп баратыптыр. Акыркы айым болсун, биз консультация кылган жана буюрса эртең дагы эфирге чыкканга аракет кыламын. Буюрса мындан ары көбүрөөк эфирлерге чыкканга аракет кыламын. Сиздерге көбүрөөк пайда консультация берем, жандуу. Бул жакта менин балдарым да турат. Эфиримди качан бүтөт деп. Буюрса эртең дагы жолугушабыз. Саламатсызбы, Назгүл айым? Кандайсыз? Саламатсыңар. Акыркы жолу эми последний моментте кармап калдым го. Запросты жиберип. Мен да тиги аябай волноваться этип кеттим го. Мен да ошо сатуу менеджерге катышкым келип атат. Баары бир сатуу керек экен бизге. Анан мен эме бир суроо сурайын дегем, жана бияка да жаздым да, кэштуюда менен рассрочкам бар да, январда бүтөт, анан параллельно алса болобу? Кэштую менен 7500 сомду 3 айга бөлүп төлөө менен алсаңыз болот, же болбосо М+. Менеджерге айтсаңыз М+ менен эле сиз менеджерлердин ичинен тажрыйбалуу менеджерлерге эле кайрылсаңыз эле, эме өзү айтып берет, запись экрана менен эле мындай. Эжеке мына М+ду басасыз, М+тан алсаңыз болот, же болбосо кэштуюдан эле алсаңыз болот. Хорошо, өздөрү айтып эметип коет. Онлайн эле алсаңыз болот, вообще без проблем. Анан разбор кылып бере аласың. Мен азыр гос жумушта, декреттемин да. Анан жарым жылдан кийин кайра чыгышым керек. Анан мен ошо наймга кайра баргым келбей жатат да. Өзүмдү табышым керек болот онлайндан. 14.01.1983. Продажник, масштаб, бизнес ачкыңыз келет экен да? Өзүмдүн ошо ишимди ачкым келет. Өзүңүзгө иштегиңиз келет экен. Бирөөгө барып иштегиңиз келбейт экен. Иштермандык жак бар экен. О, 9. Ай, трудоголик турбайсызбы, ё-моё. Акча деген айым экенсиз да. Ошондой болуп атат. Ошо сатуу жагында сиз атасыз. өзүңүз мындай өзүңүздүн жөндөмүңүз бар экен, сатууларга бизнес ачкыңыз келет экен, масштабка чыккыңыз келет экен. Керек болсо сиз эми түнү деле иштеп коесуз да, жаныңызды аябайчы. Жакшы көрөсүз акчаны, результат кылгыңыз келет, элге жардам бергиңиз келет экен. Элге кызмат кылып акча тапкыңыз келет экен, бирок ошо адам менен туура сүйлөшкөндү үйрөнүшүңүз керек. Дисциплина жок экен сизде. Энергия жок экен, дисциплина жок, энергияңыз бат чарчап калат экенсиз, өзүңүздү сүйбөйт экенсиз, кабыл албайт экенсиз, адамдар менен мамиле түзгөндү үйрөнүшүңүз керек экен, билим. Адамдар менен мамиле түзгөндү, адамдар менен сүйлөшкөндү үйрөнүңүз эң негизгиси, а то сиз мындай түнт мүнөз, интроверт турбайсызбы? Анча мынчага сүйлөбөй коесуз, сүйлөйсүз, жакса сүйлөйсүз, жакпаса сүйлөбөйсүз.
благодарный адамдарга сүйлөп мындай анан сизге рекомендация да кошулуңуз, Рахмат служение да. кылыңыз, элге кызмат кылыңыз, келиңиз командага кошулуп, элге кызмат кылып, ошол аркылуу акча табып, анан именно онлайнга чыгам деп атсаңыз, ушул нолдон жаңыдан мына Instagram иштетпей эле WhatsApp менен иштечү ушул Начар болот. Связь что-то. оюңузда бар болуш керек. Магазин ачам, дүкөн ачам, соода кылам дегенчи. Соода сатыкка жакшы эмессиз да, жакынсыз. Негизи ошол жакка дүкөн ачып, бизнес ачып калсаңыз деле, или үйдө отуруп постельный белье, шейшеп сатасызбы же кийим саткан күндө деле WhatsApp менен иштеп сатканды, сүйлөшүп сатканды дагы үйрөнүшүңүз керек. Бул өзүңүзгө. Сатканыңыз мен үчүн болсо, ал өнөр өмүр бою сиз менен калат. Өнөр сиз менен өмүр бою калат. Практика, опыт, тажрыйба сиз менен калат. Даже менде канча иштеп кетем десеңиз, мен сизди чынжыр менен да кайрмай албайм. Анан бул практикалар, бул билим, опыт сиз менен калат. Опыт сатканыңыз мен үчүн болсо, макул. Опытыңыз, тажрыйбаңыз, өнөрүңүз өмүр бою калчу өзүңүздө. Себеби сиз дүкөн ачам, же болбосо бизнес ачам, кийим сатам деген сыяктуу дагы ойлоруңуз бар окшойт. Ошолго деле по-любому сатуулар керек болот сизге. Все, Ооба, ошо. ийгилик сизге. Сатууну үйрөнүш керек. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Иксти баш. Рахмат. Сиз менен Биздин менеджерлер менен байланышыңыздар сөзсүз түрдө жаңы жылга чейин бизге оплата кылгандарга СММ курс менен жанагы психология курсун белекке берем. Уже эле доступ ачып, уже эле мына жаңы жылга чейин доступ алгандар уже эле сатууну конспекттеп get курстан даяр тургула. 15-inde күнүгө зумдар башталганда уже жандуу практика силер уже первые будете бомбить, сразу будете работать да. Анан эмне дейт элем, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, жаңы жылды кандай баштасаң, жыл ошондой өтөт экен. Ошон үчүн жаңы жылды мен менен тозуп, мен менен болуңуздар. Жаңы жылды жаңы окуудан, жаңы иштен, чөйрөдөн баштаңыздар. Сону мүмкүнчүлүк болуп атат. Бул да жөн эмес. Менин эфиримди көрүп атканыңыздар, бул да жөн эмес. Каалооңуздар бар болсо, анда бизде процент мына кэш-тую менен рассрочкалар бар, М+ менен рассрочкалар бар, толук төлөмдөр бар, внутренний мына бөлүп төлөө да каралган 15-не чейин. Азыртадан биз ошо мындай ченелүү гана орундар менен командабызга алып атабыз. Каалооңуздар бар болсо, мына келиңиздер, сону мүмкүнчүлүк болуп атат. Кийин Бишкекте болобу, жана VIP тарифти кааласа, менин китебимди да алууну кааласаңыздар, разбор кааласаңыздар Zoom'дан, анда сиздерди VIP тарифтен да күтөм. Ал жакта мен менен жандуу жолугушуу да бар. Негизи эле бүт тарифтерде, мисалы үчүн онлайнда окусаңыздар, региондордо сертификаттарды онлайн Zoom аркылуу дагы тапшырамын. Бишкекке келе алчылар курстун аягында Бишкектен жолугушуп, бирге сүрөткө түшүп, кофе ичип, чай ичип дегендей, сонун выпускной дагы болот сиздер менен. Чат вакансий болот сиздер менен. Эмне дейт элем, барыңыздарды күтөм. Каалоочуларды именно нолдон эмнеден баштайм дегендерге мына Instagram алып барбаган айымдар. Сатканыңар макул, башка сатасыздар, но өнөр өмүр бою силер менен калат. Опыт, чөйрө дегендей. Ошон үчүн мен буюрса командамды чоңойтуудамын. Буюрса ушундай сунуш болуп атканда, балким бул сунуш уже эмкиде болбой калышы мүмкүн, команда толуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн чакырам сиздерди, сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Менеджерлер менен байланышыңыздар, номериңиздерди калтырсаңыздар болот эфирден. Же болбосо мен директиме номер калтырыңыздар, сразу менеджерлер байланышат сиздер. Бардык программа, курс, тарифтер кандай, эмнеси менен айырмаланат, бардыгын сиздерге айтып беришет. Баарыңыздарга бейпил түн каалаймын. Буюрса, эртең дагы аракет кылам эфирге чыкканы. Буюрса, мындан ары сиздер менен көп тыгыз байланышта болом. Эфирде сиздерге көбүрөөк пайда бере алам деген үмүттөмүн. Себеби дегенде разборлорду күтүп турасыздар. Мен жаңы свежий дубайский билимдер менен келдим дебейинби? Жаңы жылда жаңы насаатчылыгымды азыр түптөп аткан учурум, күнү түнү программасын оңдоп, түздөп, балким насаатчылыкка келгендер менен Дубайга выезд болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн жаңы нерселерди ойлоп таап атам. Жаңы жылда
эски адаттарды, мына жаңы жыл келатат, жаңы жылга жаңы проекттер менен баардык жумуштарымды, эски кийимдерди, эски жумуштарды, бул мээдеги болгон мусорлор кетиш үчүн эски жумуштун баарын бүтүрүп, эски нерседен баарынан арылып, жаңы жылга жаңы нерсеге, жаңы билимдерге, жаңы чөйрөгө, жаңы адамдарга, жаңы жашоого биз место освобождать этишибиз керек. Ошон үчүн күнү түнү иштеп аткан малыбыз азыр 31-ине чейин баардыгына жетишели деп. Баарыңыздарды жакшы көрөм, күтөм, ыраазычылык сиздерге. Жаңы жыл бизге жакшы жылдардан болсун, токчулук болсун. Аябай эң жакшы көргөн майрамдардын бири экен. Буюрса ким насаачылыкка ниет кылып атса, сатуу менеджерликтен баштасаңар болот. Ким даяр болсо, насаачылыкка 1-февралга келсеңиздер болот. Азыртадан бөлүп төлөгөн сиздерге ыңгайлуу болот. Албетте мен менен консультация кылыңыздар. Бизде баардыгы каралган, рассрочкалар, бөлүп төлөө, 5% рассрочка насаачылыкка бар. Андан сырткары дагы көп дагы бонустар бар. Баарыңыздарды жакшы көрөм, баарыңыздарга бейпил түн, ийгиликтерди каалайм.